Ошто сонун бир ачылыш болуп жатат. Улан Жороев көчөсүнүн ачылышы. Лентаны кесип алдым да мына. Машалла. Ак Тилек кичи району. Мэр өзү келди, Жеңишбек Шермаматович. Бул жердеги конуш аксакалдары, жергиликтүү эл, Ак Тилек кичи району, Улан Жороев көчөсү. Сонун ачылыш болуп атат мына. Жаңы жол. Кана, бисмилла. Кана, карап туруңуздарчы. Жаңы жолдун ачылышы. Берекелүү жолдордон болсун. Бисмиллахи рахмани рахим. Элдин сүйүнүп турганын карагылачы. Машалла. Кол чабуулар болсун. Куттуктайбыз. О. Мынакей, сонун ачылыш болуп жатат. Кана, басалыбы? Кана, бисмилла. Ассалам алейкум. Куттуктайбыз. Кана. Сонун бир ачылыш болуп жатат. Төрт көчө. Төрт көчө. Улан Жороев, 10-көчө. Бул, туугандар, бул жерде мындай, бул Улан Жороев көчөсү, Жоло Мамытов атындагы аллеяны бойлогон көчө. Көрүп турасыздар, а? Узундугу 900 метр. А бул болсо 11-көчө. 11-көчө. 11-көчөнүн ачылышын кылабыз сразу. Кана, бисмилла. Ар бир көчөнүн ачылышы. Сиз мен жок. Кана, кана, келсиңиздер. Сиз мен жана кана, бисмилла. Кана, ооба. Кана, бисмилла, берекелүү көчө болсун. Кол чабуулар болсун. Бул 11-көчө. О, көчөнүн тургундары келди мына. Бисмилла. Көчөбүз ак жолтой көчө болсун. Амин. Даамсызыңыздар. Азаматтарыбызга оомат төөлөт бере берсин. Кана, балдар жейлер. Төөлөт болгон. Даамсызыңыздар бардыңыздар. Бисмилла. Аркаңардан биздин балдар да төөлөт. Мынакей. Караңыздарчы, сонун бир жаңылык, сонун бир жаңылык. Жүргүлө. Баскыла эми чыгып. Мына жаш балдар эми ушинтип ойнойт да, карагылачы, ушинтип ойнойт да, мына велосипедтер менен ары чуркап, бери чуркап, велосипедтер ушинтип ойнойт да эми. Караңыздар, тротуар басылган, оң жагына да, сол жагына да эки бетине тең линия чийилген, ана лотокчолор да коюлган. Бүт центральный коммуникация бар көчө да бул өзү. Чындыгында ачылбай кыйналып келатып эле арт тарап гектардын жашоочуларычы. Точкасын көтөрүп өтө сонун рахмат. Жыргал болду, а? Жыргал болду, Тилеке. Жыргал болду. Кийинки шайлоодо уже Кийинки очередте баркы биз жака асфальттап кылып берсеңиз сонун болот, Шерматович. Кийинки бизге ушагы деле жетет, ушу мостторду ачып бергениңиз. Сонун эле болду. Кийинки шайлоодо уже добуш бар, а? Бар. Мост ачылды, бар. Жакшыбы? Жеңишбек Шерматович, эми бул көчөлөрдө үйлөр кымбаттап кетпесе эле болду эми. Кымбаттайт. Себеби көчөсү жакшы жерде үйлөр кымбат болот да. Бүт шарты бар. Жакшыбы? Балдар эми сонун ойноп калат экен да. Караңыздарчы. Бул Ак Тилекте той. Ушундай жолдун ачылышына, курулушка, сносторго, ушундай иш чаралардын уюштурулушуна бүт шаардагы тиешелүү мекеме, ишканалардын жетекчилери. Чыныгы баатырлар ушулар да. Мынакей. Ассалам алейкум. Ва алейкум ассалам. Мынакей. Алиги сахнанын артындагы баатырлар. Эмгекчилер. Бул 11-көчөнүн узундугу өзү 450 километр экен. Бул жерде өзү көпүрө мурда эле салынган болчу, бирок бул ачылбай турган эле. Канал, көпүрө жогору жагы 40 гектар конушу. Мына 40 гектар конушунун эли дагы аябай кубанычтуу, сүйүнүчтүү турат да. Караңыздарчы. Куттуктайбыз. Мынакей. Мэр өзү келди эми. Көпүрөнүн ачылышы, жолдун ачылышын конуш үчүн жасап берип атат. Ассаламу алейкум. Мынакей. Куш келипсиз. Саламатсыздарбы? Куш келиңиздер. Мына Дагы бар. 40 гектардын наны. Чекиреп тургула. Ого. Сен Болду, каяка десеңиз ошо. Кана. Эже бербейсиз бирок. Бербей. Эже. Кана. Лентаны кеселим. Бисмилла. Ассаламу алейкум. Жакшы. Кана, бисмилла, келиңиздер. Бисмиллахиррахманиррахим. Ак жол той жол болсун. Ак жол той жолдордон болсун, а? Ак жол той жолдордон болсун. Алла разы болсун. Алла разы болсун. Ош шаарынын мэрине бир кол чаап коелучу. Бүттү, көпүрө бүттү. Кудай кааласа. Айттым го, баары жакшы. Командаңызга да рахмат. Рахмат, баардыгына рахмат. Ушунча эл турат, а? Батыр, жакшы туруңуздар эми. Урматтуу Жеңишбек Токторалиевич, Шермаматович. Шерматович, ушул жерде мен Кыргыз Республикасынын кезектеги 3-курултайдын делегаты катары, ушул жердин ушулар шайлаган элдин өкүлү катары мына курултайга барып, ушул маселени көтөрүп, катты жазып таштап, мына биздин бактыбызга сиз келип калыптыр. Ушу калктын жаңы кошулган, бул АТРдин алкагында кошулган ушу көпүрө 2011-жылы 2,5 миллион акча менен салынган көпүрөнү бир эки адамдын айынан ачылбай тоскоолдуктар болуп аткан эле. Мына бүгүн Жеңишбек Шермаматович келип, элдин, калкты, карапайым калктын бактысына келип, бир көпүрөбүз үч көпүрө болуп ачылып атат. Урматтуу Ак Пурай 2нин жашоочулары, биз ошондуктан Жеңишбек Шермаматовичка, тиги Болот Адарбаевичтарга, жалпы эле жааматыңыздарга терең ыраазычылыктарды билдиребиз. Не только бул эле жер эмес, шаарыбызда өнүгүү абдан чоң болуп атат. Мына 30 жылдан берки айырманы жарым жылдын ичинде чоң жетишкендиктерге жетишип атабыз. Ошондуктан Кудай кааласа, биздин ушундай татыктуу кадрларыбыз иштеп турса, алысты көрө билген кадрларыбыз иштеп турса, биздин Ош шаары столица, экинчи столица болот деген үмүттө турабыз. Кудай кааласа, Жеңишбек Шермаматович, жалпы элибиз менен, журтубуз менен сиздин жасап аткан ишиңизди колдойбуз. Анан ошону эле бирге мына жалпы эле ушу сиздин жааматыңызга, айыл өкмөтү Нурбек Анарбай Орозалиевичка, Сатаровго, жетекчи элдин өкүлдөрүнө, жалпы эле барыңыздарга ишиңиздерге ийгилик, элибизде тынчтык, ынтымакчылык болсун, молчулук болсун, мекенибизде да тынчтык болсун, өнүккөн мамлекеттердин катарында бололу. Амин. Аллаху акбар. Рахмат барыңыздар. О, чачыла чачты. Чачыла чачты. Тергиле. Бата берип койсунчу эже. Бата берип. Жетет эже ушагы. Амин. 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 Алхамдулиллахиллади ат'амана ва сахана ва жаалана минал муслимин. Жазакаллаху хайран касиран касира. Урматтуу калайык калк, мына Кудай Таалам насип кылып, көпүрөнүн ачылышына дагы күн келди. Мына президентибиз Садыр Нуркожоевич Генералыбыз Камчыбек Кыдыршаевич ушундай татыктуу кадрларды жөнөтүп, маселени чечиш оңой болду. Бул чечкиндүү кадрдын келиши — элдин бактысы, калайык, калк. Ошон үчүн бул жерде бүгүнкү күнү мен элдин арасында сүйлөп атам, бирок мечиттерде дуба болуп атат, адамдар үйүндө жатып дуба кылып атат. Ошол элдин жалпы дубасы кабыл болуп, мамлекетибиз тез өнүгүп атат. Биз пейилибизди оңдойлук, пейилибизди оңдойлук. Ошон үчүн кыргыз өнүгүп атат, кудайга шүгүр дейлик. Убакыттар, кудай таалам эл журтубузга тынччылык, аманчылык берсин. Ушундай чечкиндүү жетекчилер көп болсун. Курултайга делегат тандоодо мына экинчи жолу көрүп атам. Ушул кишинин алдына келип, айыл кеңешинин төрагасы реальный карап туруп, папандан бир делегат жөнөтүп берди. Буга да кудайга шүгүр. Мына айта турган бүгүн келди. Тынччылык болсун, аманчылык болсун, ниетибиз туура болсун. Мэрдин жалпы составынын, коллективинин ичинде кудай ырбаж берсин, жакшы жаңылыктар көбөйө берсин. Аллаху акбар. Аллаху акбар. Ой. Бата аркасынан бата. Бай дөөлөтүн берсин. Амин. Амин, амин. Мына мен түшүндүрүп коеюн. Бул жерде мындай да. Мына караңыздарчы, ушунча жаш бала, ушунча эл үчүн сонун болду да. Бул кайырма каналы да, кайырма каналы. Жогорудан келет, бул жерде көпүрө ачылган эле ушу жергиликтүү элдин баягы макулдугу жок ачылбай турган эле да. Азыр эми чечкиндүүлүк менен бул жагы да ачып койду да. Эми велосипедте ойношот. Биякта дагы ушу 16-17 көчө бар өзүчү. Бияк о бирден башталат. Биякты 40 гектар деп коет, Ак Бура эки конушу да. Биякта жерлердин баардыгы ушу 4 сотуктуу жерлер. Эл беш кошкон эл. Мурда папанга карайт эле, азыр шаарга карап калды. Сон. Салам алейкум. Алейкум. Кандайсыз? Рахмат. Бата аркасынан бата болуп атат, кыскасы. Зор болуп атат я. Куттуктайсыз. Рахмат. Ушу биздин айылдын ушундай көркүн ачып, бизге ушундай ак жолдорду салып, бизди таза жүрсүн деп жардам бергениңиз үчүн чоң рахмат. Сизден дагы көп көп нерселерди күтөбүз. Кудай кааласа, күч кубат болсун. Сиздей жигиттер Кыргызстанда көбөйө берсин. Башыңыз агартып. Амин. Бул эжебиз болсо биз үчүн аябай күйүп пушкан эже экен. Мен да тааныбайт болчумун, жакында тааныдым. Бирок эжемдин ар бир сөзү биздин жүрөгүбүзгө жетип, биздин көйгөйүбүздү чечип берди. Рахмат сизге, эже. Ишиңизге Ырым жылымын кылып атат биягы. Энелерибиз жол койбойт. Ырымын кылып атат, жоолугун салып атат, чачыласын чачып атат, калпагын кийгизип атат. Бул эми биздин салтыбыз да. Баша картып койгон кандай сонун нерсе, туугандар. Мына мэр келди, ачты, лентасын кести, болду, пайдаланууга берди. Эми кимге жыргал? Элге жыргал. Кимге жыргал? Балдарга жыргал. Велосипедин ойнойт, самокатын тебет, чуркайт. Ушул жерде кенен нары бери басат да. Сонун эле болду. Мына. Болот экен го, ушундай кылса болот экен го. Анан жакшыны жакшы деп эле айтып атабыз, деп атабыз, туугандар. Ушундай куттуктайбыз.